каршылыкты ар ким ар кандай кабыл алат да. Кичирээк максат коюп, бирок ошону жетсеңиз, анда сиз өзүңүзгө ишенүү пайда болот да. 300'den aşık tavardın türünce sap çıkan mısın? Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз сиздерге азыр мынакей мен колумда турган ушундай өзгөчө кыргыздын орнаменттери менен жасалган, жыгачтан жасалган сааттарды кандай жасалат, кантип жасайт, сиздерге көрсөтүп айтып беребиз. Ал үчүн бул жактын негиздөөчүсү Элчибек мырза мага жардам берет. Саламатсызбы Элчибек мырза? Саламатсызбы. Биздин өндүрүшкө кош келипсиздер. Чоң рахмат. Анда азыр аябай кызык болуп атат. Негизи эле мындай өзгөчө сонун сааттар экен да, азыр көзгө учураган, анан кандай жасалат деги эле аябай ишканаңыздар да аябай чоң экен. Көрсөтүп бересиңби анда? Макул, анда биздин өндүрүш негизи 3 негизги этаптан турат. Биринчиси дизайны чийилет, анан кийинки этап бул жактан резко бөлүгүнө өтөт да. Азыр ушул жактан баштай берели. Материалдар ушундай лист болуп келет. Бул берёза, кайың жыгачтары ушундай кичинекей размерде атайын кестирип ушул жакка алып келебиз. Анан ушул жактан алып булар ушундай жаңы технология деп айтса болот, станоктор менен кесилет. Бул жакта өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бул жакта блокнот кесилип атыптыр, жыгачтан жасалган. Атайын ушул машинканын жардамы менен кесилет экен да? Ооба, машинканын жардамы менен кесилет. Мүнөлө атпаймынбы, адам отуруп алып эле колго жасайт. Ушунун баарын колго кантип жасайт деп атса көрсө, атайын чоң көмөкчүңүздөр бар турбайбы? Баардыгы ойлошот мындай, отуруп алып ара менен аралап эмече. Мен деле азыр келе атканда ошентип ойлогом да, азыр баардык байкелердин баардыгы ушинтип кесип, бычак менен ушинтип отурса керек деп ойлогом да. Замандын талабына ылайык турбайбы демек э, жакшы. Жыгачтарды ушинтип кесилип алынат. Бул жактан картамиранын тетиктери кесилип алыныптыр. Кесилип алып ушундай кутучаларга салып, анан тигил жакка жыйнап коюшат. Анан ошол жактан ары тигил жак бетте сборка бөлүгү бар, ошол жактан баардыгы чогулат. Чогулганга чейин ортодо тигил жакта краскалаган комната бар, бөлмө ошол жактан краситетилип, анан сборка жагына өтөт да. Жакшы. Канча кызматкериңиз бар бул жакта? Орточо эсеп менен алганда 10 тегерегинде. Мындай жаңы жылга карата, майрамдарга карата көбөйүп, анан кайра бизде сезонно бир аз бар да. 8 март, 23 февралга карата талап көп болгондо көбөйүп калат. А так стабильно 10 тегерегинде адам иштейт бул жакта. Ушул майрамга карата күнүнө канча штуктан чыгат? Аябай көп чыгарабыз. Сааттардан канча миңдеген штук азыр жаңы жылга даярдалып турат. Күнүнө? Жок, күнүнө эмес, общее количество миң деп саналат. Элчибек Кадырбеков көп жолу иш баштаганын жашырбайт. Бир жагы 15 бизнести жасап көргөн. Акыры келип жыгачтардан кооз, үйгө сувенирлерди жасап баштап, бүгүнкү күндө өзүрүн көрүп жаткан учуру. 24 жашка чейин 10-15 бизнестин түрүн кылып көргөнмүн, эми майда иштердин. Эң башынан баштай кетсек, мисалы мектепте окуп жүргөндө агороддогу абрикосторду терип, анан жолго алып барып сатып, Ысык Көлдөн болом. Анан башында немеден башталган? Апам менен соодалашмай башталган. Апам агороддогу абрикосторду терип бер дейт, а мен болсо 10 чака терип берем, 10 чакага 1 чака мага бересиз услугам деп ошентип сүйлөшүп, анан башында ошентип башталган да эми ал кичинекей кезимде 5-класс, 6-класс окуп жүргөндө. Анан апам макул деп эртең менен уктап атсам келип ойготот, өрүктөр деп, а мен болсо жок, тербейм деп турбайм, анан 1 чака сага берем дейт, анан ошондо мотивация пайда болуп туруп, анан ошентип терип берчүмүн. Апам болсо мага кечкисин өрүктөрдү сатып, анан ошол 1 чак өрүктүн акчасын мага берип койчу да. Анан ошентип акча чогултуп жүрүп, анан бир жолу кошуналардын өрүгүн бир 6-7 класс окуп жүргөн кезде бир 1000 сомго жакын акчам чогултуп калган. Анан кошуналарымдын өрүгүн карасам илинип турат, терил элек. Анан мындай жаш бала жок терип бергенге, анан барып сүйлөштүм. Өрүгүңөрдү терип берейин, терип алайын өзүм, оптом баада мага бергиле деп. Анан алар макул болушат. Анан алардын абрикосун бир 1000 сомго жакын акчам бар болчу, ошого сатып алам. Анан апамдар менен кошо жолго барып, анан ал абрикосторду сатып, анан ошондо бир күндө 800 сом таза киреше көргөм да. Ошондо
bir 7-6 класс окуп жүргөн кезим, бир 12-13 жаштагы эле баламын. Анан ошондо мындай неме ошентип калыптан баштаганда мындай ишенүү сезимдери, бир күндө 800 сом тапса болот экен. Ал убакта мен ата-энем мугалим болуп иштешкен мектепте. Алардын зарплатасы 5000-6000 сом, а мен болсо бир күндө 800 сом таптым. Эгер де мен бир күндө 800 сом тапсам, анда 30 күндө там 25 000 сом табат экенмин да деген ошондой ойлор эме калыптанып баштаганда ой жүгүртөм. Андан тышкары университетте жүргөндө дагы көптөгөн майда иштерди кылып калдык, там бабочкаларды сатып, там жаңы жылдын алдында. Азыркы учурда бизнес кылуу мындай немеге айланып кеткен да, модагач, көбүнчөсү эле бизнес кылгысы келет, анан бизнес кылам, бизнес кылам деп. Анан баары мындай тез каалашат да, мына азыр, мына эртең деп мындай чоң нерсени үмүттөп алып, анан эртең каалашат. Көбүнчөсү айтып кеткендей, бат каалашат. Ошон үчүн мен максат койгондо мындай чоң максат койбойм. Чоң максатым там 10 жыл, 20 жылга болушу мүмкүн. А эгерде мындай 1 жылга караганда 2 жылга мен пландарым анча чоң эмес да. Мындай 1 эсе, 2 эсе же 1,5 эсе былтыркыга караганда өсүшүбүз керек деген максат коебуз. А көбүнчөсү там 1 жылдын ичинде 5 эсе өсүшүбүз керек деп аябай аракет кылышып, аракет кылып туруп, анан аягында результат болбой калса, анан өзүлөрүндө неме баштылат да, мындай энергиясы түшүп, мен жете албай калдым депчи. А эгерде сиз кичирээк максат коюп, бирок ошону жетсеңиз, анда сиз өзүңүзгө ишенүү пайда болот. Анан эмкиде дагы максат койгондо ошого сөзсүз жете алам деген өзүңүздө, ичиңизде мындай убеждение пайда болуп баштайт. Анан ошентип отуруп өзүңүзгө ишенгендик пайда болот. Өзүңүзгө ишенгендик пайда болгондон кийин каалаган нерсени кыла алам деген нерсе ойдо болуп каласыз да. Бул жак сборка бөлүмү. Бул жакта азыр дүйнөлүк карта чогулуп аткан кез экен. Бул подсветкасы менен дүйнөлүк карта, бул арткы бет экен да. Көрсөк болобу азыр? Мына мындай кылып туруп көрсөк болот. Бул деген Түндүк Америка, Түштүк Америка. Бак жыгач бул жактары орк сикло, айнек. Булар дубалга тагылат, декор катары заказ берип жасатышат. Бул жакта домбура сааттар Казакстанга жасалып аткан экен. Домбуранын саат пиянда сааты болот. Булар Казакстанга жөнөтүлөт. Бул жакта дагы именно карта мира чогулткан бул жак бөлүм деп айтсак болот. Бул жакта ошо сааттардын, карта миралардын коробкалары Кыргызстандагы башка өндүрүштөн буйрутма берип жасатып алабыз өзүнүн размерибизге жараша. Бул жакты карасаңыздар кайдзен технологиясын колдонгонго аракет кылып атабыз азыр. Сборка учурунда көбүнчө өндүрүштөргө барсаңыз там отвертка каякта, там атчыш каякта деп издеп убакыт көп коротуп коюшат. Ошон үчүн максимально убакытты эффективдүү колдонуш үчүн ар бир нерсе өз ордунда туруш керек деген кайдзен технологиясында бар. Мисалы биякта көрүп атасыздар, мисалы бул неме өзүнүн местосунда турат. Анын кайра артында сүрөтү турат, муну сүрөтүнө жараша алып келип коюш керек. Мисалы могу аттишти туура эмес жерге илип коюшуптур. Могул жерде неме туруш керек болчу экен, балка. Сыраа түшүнүп койсоңуз болот да, эмне жок экен. Анан эгерде сынып калган болсо, базардан сатып алып келип кайра толуктап коюш керек бул жактычы. Ыңгайлуу экен да, издеп отурбайт экенсиң, жакшы. Андан кийин бул жакта бул жак игрушкаларды жана сааттарды сборка кылган жерге келип калдык. Жана мен башында көргөн саат ушул жерден чогулат экен да, баардыгы тигил жактан ошондо дайындалып келип, бул жакта турган кызматкерлер баардыгын чогултушат экен да. Конструктор сыяктуу чогултулат. Бул жакта да Казакстанга сааттар жасалып атыптыр. Бул Казакстандын тоолору сүрөтү менен, герби менен көөкөр саат. Кыргызстанга деле ушул сыяктуу болот, просто герб биздин герб коюлат. Могул атайын тиякта да станок бар, бизде ушу жыгачка принт кылабыз ультрафиолетовый станок менен түстүү кылып, жыгачтын үстүнө печать кылабыз. Анан бул механизмдерин Кытайдан заказ беребиз, механизм. А калганын баары бул жактан өзүбүз жасайбыз. Кытайдан келген нерсе ошол бир эле механизм Кытайдан келет. Калганы толук биз өзүбүз өндүрөбүз. Бул жакта
развивающий игрушкалар, ойынчуктар сборка болоткан учур экен. А бул жакта баяр товарлар азыр складка батпай, жаңы жылга карата баярдан аткан учурубуз азыр. Жаңы жылда суроо талап көп болот. Жаңы жылга белек катары бергенге баасы дагы ыңгайлуу, качествосу дагы жакшы белек болот да. Эч курса айтсаңыз, мындай көп жылдан бери, жакында 6 жыл болот дедиңиз да, иштегениңиздергечи, анан ишканаңыз жабылып калбай, көптөн бери иштетип келатканыңыздын бирден бир себеби эмне болду экен да? Менин оюмча, биз кайдзенди колдонгонубуз үчүн да, мисалы, кайдзен деген ал кайдзен деген непрерывное улучшение деген сөз. Биз ар дайым бир нерсени жасап туруп, анан кийин эгерде суроо талап болбой калса, же болбойт экен деп тыштап койбойбуз. Эмне үчүн себебин издеп, эмне үчүн суроо талап болбой атат? Балким мындай кылып койсок өтөт беле, мындай кылып койсок өтөт беле деп толтура варианттарын жасап көрүп отуруп, анан ушуга келдик да. Именно ушул сааттарды мына ушул дизайнга чейин келгенге чейин биз 300'den ашык товардын түрүн жасап чыкканбыз. 300'den ашык дизайн ойлоп таап, ошонун баары азыр сатылбай эле азыр мындай мусурга кеткен да. Же болбосо ал чертежде жөнүнө турат биздечи. Анан ошентип отуруп, талыкпаган эмгек менен ушундай токтоп калбастан аракет кыла берсе жетсе болот экен да. А сиз айтып калбадыңыз, буга чейин алдын ала биз чийип дайындап алабыз депчи, анан бул жака келгенге чейин ошол бөлмөнү көрсөтпөсүзбү анда, чийип кайсы жактан даяр болот, эң баштагы эң башында түзүлгөн нерсеси экен да ал, мындай чейин кандап жүрөсүз? Бул жактан эмени көрбөй калдык, бул жакта покрасочная бар, азыр көрүп койсоңуздар деле болот. Бул жактан өң түскө бериле турчу жер жана жыгачтар, жакта жыгачтын өңдөрү там ар кандай болуп турбайбы, ушул жактан боелуп анан сборкага өтөт да. Ошентип резка, краска, сборка баары бул жактан бүткөндөн кийин ушундай коробкаларга салынып, анан эми баардыгы бул жактагы складка жыйналат. Биринчи этап ошол чертеждорду, дизайнды чийгени ал өз менин бир тууган байкем Улан чийет. Ошонун калганын айтып берип койсо болот, анын өзүнүн кабинети бар, ошол жака өтүңүздөр. Эң башкысы идеядан башталат. Бир ой келгенде аны чогуу отуруп алып кеңешип, кандай идея болсо ошону чогуу сүйлөшүп алып, эң биринчи эле кагазга түшүрөбүз колго. Кагазга эскиздер даярдалгандан кийин анан бул жак компьютер менен чийип, эскиздерди даярдалып текшерүүдөн өткөзөбүз. Бир 2-3 жолу текшерип, оңдоочу жер болсо оңдоп, түздөөчү жерлерин түздөп, кесип 1-2-3 этап өткөзгөндөн кийин анан производствого кое беребиз. Бул жактан компьютерге салып чийебиз. Ал жактан предварительный чертеждорду тияка кетирип, станоктон кесип көрүп, чогултуп көрүп, туура эмес жерлери болсо оңдоп, түздөөчү жерлерин түздөп, дагы 1-2-3 жолу текшерүүдөн өткөзүп, анан уже массага кое беребиз. Элге таанытууну кайсыл жол менен жүргүздүңүздөр? Элге таанытууну 2017 жылы эле ошондой эле өзүм программирование жагында да окугандыгым үчүн интернеттин күчүн билгем. Будущим интернетте соодан баары жүрөрүн ошон үчүн ошо 2018 жылы акарды баштаганда эле инстаграмдан страница ачып, аны фейсбуктан страница ачып, аны көбүнчө ошол жактан реклама болуп баштаган да. Анан ошол жактан сатчубуз, инстаграмдан анан жөө барып эле оптом, кыял, дордой там подземкаларга барып сатчубуз, там цветочный магазиндерге там жазууларды. Анан 2021 жыл пандемия болгон учурда буга чейин биз көбүнчө оптом сатканга фокус кылып келчүбүз. Биз көз каранды болчубуз, биздин сатуучулар бизден сатып алып анан сатышчу, алар сатып албаса биздин соодабыз жүрчү эмес. Анан 2000 ошо пандемиядан кийин түшүнүп да интернет менен иштеш керек экен. Эгерде алар сатып албай калса биздин бизнесибиз токтоп калат экен деп, анан ошого көбүнчө интернет маркетингке көңүл көбүрөөк бурула баштады. 2000 ошо пандемиядан кийин инстаграм жылдыздар менен, көп жылдыздар бизге дагы национальный болгон үчүн акча албай эле биз белек кылып берип аттык. Алар болсо мындай баасы деле кымбат эмес, алардын рекламасы асман башы,
А бирок бизге ошо арзан болсо дагы, бирок ошону колдоп беришти. Андан башка аябай көп жылдыздар колдоп беришти бизди. Негизи бүт эле тармакта кирешеге чыкса болот деп ойлойм. Эң негизгиси там качествосу жакшы болуш керек, анан азыркы маркетингди жакшы түшүнүш керек. Азыркы учурда биздин компаниябыз жыл сайын өсүп атабыз. Кирешеге чыкканбыз. Түшкөн кирешени көбүнчө кайра реинвестиция кылып, производствону чоңойтутабыз, жаңы станокторду алып атабыз, жаңы-жаңы рынокторго чыгып атабыз. Буйурса келечекте Кыргызстанда өндүрүлгөн деген дүйнө жүзүнүн көп мамлекеттерине тараган товар өндүрүп жөнөтөлү деген оюбуз бар. Бизнес жүргүзүү негизинен эле оңой эмес болсо керек. Анан кандай кыйынчылыктарга дуушар болдуңуз? Деги эле ушун жаап салайын же иштеп эле койсунчу деген учурлар болду беле? Негизи бизнесте эми кыйынчылыктар көп эле болсо керек, бирок кыйынчылыкты ар ким ар кандай кабыл алат да. Эгерде сизге ошол иш жакса, бизнес кылган сизге жакса, ал кыйынчылыктар сизге кыйынчылык тай деле эмес да, анткени сиз өзүңүзгө жаккан ишти кылып атасыз. Ошон үчүн анчалык деле мындай депрессия кирип кеткендей вообще кыйынчылык деле болгон эмес. Эми кыйынчылыктар болгон башында, ар кимден карыз алып, анан карыз болуп калып, карыз төлөш керек эле, тигинен алып тигиге жаап, мисалы ошондой учурлар болот. А бирок эгерде ал иш сизге жакса, ал эме деле эмес, кыйынчылык деле эмес да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр мен өзүмө жаккан ишти менен алектенем. Ошон үчүн мага кыйынчылыктай деле сезилбейт. Негизи эле ишкер адам кандай сапаттарга ээ болуу керек жакшы иш жүргүзүү үчүн? Ишкер адам өзүнө ишениш керек. Жана буга чейин айтып кеткендей, өзүнө ишениш керек. Ишениш үчүн майда-майда жетишкендиктерге жетиш керек. Чоң максатты кое албай, кичинекей максатты коюп, ошого жетип, ошентип бал топтош керек. Анын аягында аябай өзүнө ишенген адам болуп калат. Интуиция, ошону дагы интуиция келиш үчүн опыт керек. Канчалык көп иш кылсаңыз, канчалык көп ошибкалар кылсаңыз, анан интуиция пайда болот экен да. Ал интуиция дегендей эле келип калат деп ойлойсуз го, бирок ал опыттан келет экен да. Канчалык көп кылсаңыз, ошого жараша сиздин интуицияңыз да күчтүү болуп калат. Азыр могу продукт чыгарсам ушул өтөт деген мисалычы, өтпөй калышы да мүмкүн. А бирок сиздин интуицияңыз күчтүү болсо, мына өтөт дедиңиз, анан өтүп баштайт экен да. Ал үчүн опыт керек экен. Бүгүнкү биздин каарманыбыз айткандай, бир чоң кыялга жетүү үчүн талыкпай эмгек кылып, кичине максаттарды коюп, аларга жетип, ишенич топтоо менен көп жетишкендиктерге жетүүгө болот. Ар бир ийгиликтин башаты бул бир нерседен баштоо.